Assalamu алейкум туугандар, кандайсыздар? Кутман кечиңиздер менен. Азыр эч ким келелек. Кичине күтүп туралы. Айпери, assalamu алейкум. Жакшы көрүнүп, жакшы болуп атамбы кыздар? Айзнур, Жаз, алейкум ассалам. Кутман кечиңиздер менен. Жакшымын, Кудайга шүгүр. Динара, алейкум ассалам. Гулзада. Кыздар, суроо жооп да кылабыз. Жакшы болуп аткан болсо, эфирибиз жакшы катыбай, жакшы өтүп берсе, сонун болмок, Суроолоруңарды азыр бербей туруңуздар. Мен суроолоруңуздарды жазыңыздар дегенде берсеңиздер, мен ушунда катарын окуп кетем да. Азыр бере бергендер баягы үстүгө чыгып кетсе, көп суроолор окулбай калат экен. Суроолор дайымкыдай бала тарбиялоого болгондо суроо көп болуп кетет да. Негизи эле сиздерде телефон көйгөй болуп атабы, балдарыңыздар телефондон өтө көп карап атабы, телефондон ажырата албай атасыздарбы, ушундай көйгөйлөрүңүздөр болсо, сиздер плюс белгисин басып кетиңиздер. Мен көрөйүн сиздерде кандай проблемалар бар. Телефон сиздердин жашооңуздарда кандайдыр бир көйгөйлөрдү алып келип атабы. Плюс белгисин баса кетиңиздер, эгер ушундай көйгөйлөр болгон болсо. Телефон анан плюс белгилери келе баштады. Жирный көп. Жакшы, Элиза минус дейт. Азаматсыз. Негизи эле телефонду көп айтышат. Балдарым телефондон чыкпай калды депчи. Телефонду биринчиден ошо кичинекей балдарга ким карматып атат? Ким үйрөтүп атат ошо телефондучу? Ошонун бардыгына биринчиден биз өзүбүз эле күнөөлүү болобуз. Же үйдөгү чоңдор да. Үй бүлөнүн ичиндеги чоң адамдар, чоң ата, чоң энеси, атасы, апасы болушу мүмкүн, же чоң байкелери болушу мүмкүн. Ооба, бала менен эмнени ойношду билбей, биз телефонду берип атабыз. Телефонду биз экинчи нянка катары колдонуп калдык. Өзүбүздүн тынчтыгыбыз үчүн, өзүбүз ишибизди тезирээк бүткөзүш үчүн, мейман кайганда тынчыраак кучакташыбыз үчүн, магазинге барганда балабыз тынчыраак бизди аластпай, биз жакшы продукт кылып алыш үчүн, иштерибизди тезирээк бүткөзүш үчүн биз өзүбүздүн баягы тынчтыгыбыз үчүн бул телефондорду көбүрөөк балдарга берип баштадык. Болбосо элестетиңиздер, кичинекей балдар телефонду өздөрү албайт да. Биринчи балдар телефонду биз карматабыз. Тынчыраак отурсун же тынчыраак биз ишибизди бүткөзүп алабыз дегенде, бала телефонду карап атат дагы. Телефондун мээси жыргайт. Ошо менен эле бизди караса, биздин жүзүбүз бактылуу, ата-энесинин жүзү бактылуу. Себеби ишибизди тез бүткөздүк, балабыз аластыган жок. Анан балада ушундай мээсинде мындай пайда болот да ой. Мен телефон кармаганда ата-энем бактылуу болот. Ата-эненин бактылуу жүзү бала үчүн маанилүү да. Мен телефон кармасам, ата-энеме жакшы, ата-энем сүйүнөт, ата-энем бактылуу болот деген сыяктуу мээсине сактап калат дагы. Бала мен телефон кармап ата-энемди бактылуу кылам деген ойду дагы өзүнө сиңирип алыш мүмкүн да. Анан эле бир күнү эфирде билбейм сакталабы, сакталбайбы, эгер маанилүү сөздөр көбүрөөк сүйлөнгөн болсо сактайбыз. Мына Instagram сактап берсе сактайбыз. Анан азыр көп түз эфирлер сакталбай калды кыздар, көрүп атасыздарбы? Кечеде Венерда түз эфирин сактай албай калды, башка кыздарды көрүп атабыз, түз эфирлери сакталбай атат да. Эгер сакталса, албетте сактап коебуз. Анан эле бир күнү балдар мен телефон кармасам ата-энем бактылуу болот, мен ата-энемди бактылуу кылышым керек деп телефонду көбүрөөк карап баштаганда эле биз урушуп баштайбыз. Ошондо бала баш айланат да, эмне үчүн? Мен биринчи барып атканда өздөрү беришкен телефонду, мен телефон кармаганда ата-энем жүзү бактылуу болчу, азыр эмне үчүн урушуп атат? Бул телефон кармаган жакшыбы, жаманбы? Аны ажырата албай калат да. Эми телефондон такыр биз баланы ажыратып кое албайбыз. Эми биздин жашообуз мындан буяка жалаң телефонго
байлануу менен өтөт. Телефонсуз балдарыбыз сабактан артта калат. Жапай болуп калышы мүмкүн да. Мындан кийинки биздин өнүгүү, окуу процесстери, онлайн баардык нерсе бизди ушул интернетке байланат. Ошон үчүн такыр эле балдарга интернетти көрсөтпөйбүз, телефонду карматпайбыз деген да туура эмес болуп калат да. Баардыгынын өзүнүн нормасы менен кетиш керек. Балдарга телефонду азыр балдарыңызга телефон кармап атат, сиздердикичи телефонду колунан жууп алып эле мен бербейм, бул телефон кармаба деп айткан болсоңуз, сиз балдардын номер биринчи душманына айланасыз. Ошон үчүн дароо телефонду жуулуп алып, балдарга бандай каршылык чыгып, бунт чыгарбаңыз да, телефонду кармабайсың деп. Жөн гана сиз биринчиден убакытты азайтып баштаңыз. Убакыт менен. Балам, эми мындан кийин телефонду азайтайлы. Телефонда убактысы менен көрөбүз деген сыяктуу. Ар бир үй бүлөдө өзүнүн үрп адаттары менен кетиш керек. Өктөмүрөөк угулбай атабыздар, угулбай атабы. Мен үнүм ушундай чыгып калыптыр. Мен билесиңер го, кыйкырып сүйлөчү элем. Күндүн ысыктыгынан ушундай алсырап атам, аябай кыйналып. Семинарда үнүм, голосум жоголуп кетет да. Кандай угулуп атат кыздар, жазгылачы? Жакшы угулбай атабы? Секин сүйлөп атамбы? Микрофонду кадайын анда, секин угулуп аткан болсо. Жакшы эле угулуп атат, жакшы. Азыр мен микрофонду кадайын, кулагыңарды жаап тургула, жакшы катуу угулуп кетет. Акырын угулуп атат дейт, ошо акырын угулуп калды окшойт, кыздар. Микрофонду кададым, кыздар, эми жакшы угулуп атабы? Шум ызычуураак жерде отурган болсоңуздар да сиздерге жаман угулуп калышы мүмкүн. Кайсы жерге келдик? Телефонду эми мындан кийин биз такыр телефонду кармабайбы? Биз телефонсуз чоңойгонбуз деп эле биздин заманга салыштыра берген болбойт. Биздин заман өттү кетти. Биз ушундай эле тарбияланганбыз. Уруп эле чоңойтконбуз балдарды. Көчөдө эле чоңойгон, тааныштар жок болгон деп эле биз айта беребиз да. Эми сиздер мурунку заман менен азыркы заманды салыштырбаңыздар. Азыр интернет пайда болуп калгандан кийин биздин бала тарбиялоолорубуз кыйла эле өзгөргөн, заман өзгөрдү интернетке байланыштуучу. Эми интернеттен такыр ажыратып коем. Балдарга телефонду карматпай чоңойтом мен. Балдарым телефон кармабаса гана акылдуу болот десеңиздер жаңылышасыздар. Эми биздин мындан кийинки жашообуздун баардыгы интернет менен байланыштуу болот. Телефон, окуулар, онлайн курстар, баардык нерселер. Ушу телефондон иштеп, ошо телефондон акча тапкандар көбөйүп атат, азырчы. Ошон үчүн биз балдарга такыр эле телефонду жаман көрсөтүп, балдардан телефонду ажыратып койсоңуз, сиз азыр балдар аябай телефонго кызыгып аткан учурда сиз телефонду тартып алып бекитип койгон болсоңуз, балдарыңыз менен дайыма конфликт болсоңуз телефон тууралуу, сиз балдарыңыздын номер биринчи душманына айланып каласыз. Номер биринчи душманына айланган болсоңуз, мамилеңиздер алыстайт, бузулат, байланыш жоголуп баштайт. Бир үйдө жашасаңыздар да байланыш жоголот. Ошондуктан сиздер дароо эле телефонду алып койбой, саатын азайтып баштаңыздар. Саатын. Бала менен келишим түзүңүздөр. Бүгүн мынанча саат кана карайсың телефонду депчи. Ага чейин эле сиздер эми азыр каникулда болуп калдыңыздар, кадимкидей балага график түзүшүңүздөр керек. Сиз өзүңүздөргө эртең идиш жууйм, анан бул манты кылышым керек, үйлөрдү жыйнашым керек деп өзүңүзгө кечинде график түзүп жатасызбы, эртең менен эмне иш кылганыңыздардычы. Ошондой эле сиздер балдарыңыздарга дагы график түзүшүңүздөр керек. Лагерге жөнөткөндөр лагерге жөнөтөт, чоң атасына жөнөткөндөр чоң энесиникине жөнөтөт, интернет тартпаган айылдарга чоң ата чоң энесиникине жөнөтсөңүздөр болот, коркпойчу.
ооба, сиздер душман болуп калгандан кийин балдарыңыздар менен кайта мурунку калыпка келип калышы, мурунку баягындай жакшы мамилеге кайтып барыш кыйыныраак болуп калат да. Ошондуктан сиздер балага душман болбой туруп эле жөн гана баланы ар түрдүү кызматтар менен график түзүңүздөр да. Балам, эртең мындай жумуштарды кылабыз, анан ошол жумуш кылганың үчүн сени тойго ээрчитип барам же бир жака ээрчитип барам, бир каалаган нерсеңи алабыз, кел каникулда биз мына курстарды окуйлу. Баланын келечегин биз кызыктуу кылып түзүп берсек, бала ошол сабактарды окуса, курсту кылса, ошол иштерди кылса, келечегине кандай пайда алып келет. Ар бир баланын өзүнүн кумир туткан адамы болот. Авторитет кармаган бир футболист болобу же агай болобу, мектептеги тренер болобу, баары бир сиз эне болгондон кийин билишиңиздер керек да. Балаңыз эмнени, кимди кумир тутат. Ошол кумир ошол деңгээлге кантип жетти? Ал деле сага окшогон бала болчу, айылда ушундай машыккан экен, ушундай окуган экен, ошентип жүрүп өзү ошол деңгээлге жетиптир. Сен деле аракет кылсаң, кийин өзүңө мындай комфортный, сонун жашайсың, каалаганыңдын баардыгы болот деп кызыктыруу менен баланы телефондон азайтып кетсек болот. Биз ошол келечегин кызыктуу кылып түзүп бербей эле, караба, телефонду караба дей беребиз. Боптур, карабайт, бирок башка эмне кылышын билбейт да балдарчы. Биз телефон караба дегенди эле айтабыз. Боптур, бала караган жок. Эмне кылышым керек? Анан бала зерик баштайт да. Бала менен чогуу ойноңуздар сиздер. Менин YouTube каналымда оюн тууралуу жазылган сабактар бар. Атайын YouTube каналда көрсөңүздөр болот. Оюндун канчалык балага пайда алып келерин жазылган. Биз оюнду бир гана алаксытуучу нерсе гана көрөбүз. Балдарга оюн эле дей бересиң депчи. Бала менен чогуу ойноп кызыктырганда сиз балага жакшы маалыматтарды айтып берсеңиз, кызыктуу болсоңуз, баланын телефонго кызыкканын көрөйүн. Телефонго деле кызыкпайт. Балага дайыма жандуу нерселер кызык. Эмне үчүн телефонго кирип кетет? Себеби биз кызыксыз болуп атабыз. Жашоосун кызыктыра албай атабыз. Кызыктуу келечегин айтып бербей атабыз, түзө албай атабыз да. Күнүмдүк тиричилик деп элечи. Сен чоңойгондо андай окушуң керек. План түзүп беришибиз керек балага дечи. Бала эмес, биз өзүбүзгө өзүбүз план түзө албай атабыз азырчы. Ал эми бала албетте түзө албайт да, кичинекей. Биз балага план түзүп беришибиз керек. Сен эгер күнүмдүк аракетиң, мен айтам да балдарга, сенин бүгүнкү аракетиң эртеңки жакшы жашооң. Сен бүгүндөн аракет кылсаң, ар бир күнү 10 парактан китеп окусаң, сен өзүңө билинбеген менен, мен жөн эле окуп коюп атам, эчтекени эле түшүнгөн жокмун деген менен, мен жакшы маалыматтарды өзүнө сактап кала берет. Мисалы үчүн, волейболду жакшы ойноп, күчтүү волейболист болгум келет деп эле жата берсең боло албайсың. Сен машыгышың керек күнүгө. Жүгүрүшүң керек, YouTube каналды көрөсүң. Канткенде сен бийик секире аласың. Канткенде подачаны жакшы бере аласың. Бүт секреттери чыгат баардыгы YouTube'дан издесең эле. Деп балдарыбызды ошол интернетти карасын, бирок пайдалуу нерсени карасын экен биз жол көрсөтүп беришибиз керек да. Мен айтам да, ооба, сен интернеттен кара. Кантип машыгат, ошо машыккандарды көрүп алып, сен да ошондой машык. Жыйынтыгын сөзсүз көрөсүң. Азыр адырларды жүгүрүп келишет, ошентип машыгып өздөрүн келбеттүү болгум келет дейт да. Боюм узун, булчуңдарым чыккысы келет деп айтат. Сенин каалооң эмне десемчи? Анан айтам да, каалап коюп эле жата берсең, эч качан ошо каалооңо жетпейсиң деп айтышыңыз керек да. Балаңызга делечи. Карачы, балам, кызыңыз деле боюң узун, солкулдаган, келбеттүү болуш үчүн дагы сен өзүң аракет кылышың керек. Жакшы сүйлөш үчүн да, баарлашуу дагы керек да. Адамдын жашоосуна керектүү нерсе. Кийин чоңойгондо, студент болгондо, өзү чоң жашоого чыкканда баарлашуу, өзүнүн келбетин караган, окуганда зээндүүлүгү, ушулардын баардыгына азыртан аракет кылып кете берсең, сен жашоодо кыйналбайсың. Эч качан кыйналбайсың. Балдарыңыздарга айтасыздар ушуну айтканда бала ойлонот да, дейт да. Мен кийин чоңойгондо жакшы ийгиликтерге жетиш үчүн мен азыртан аракет кылышым керек. Кантип? Ошо интернеттен көр, сен эмнеге кызыгасың?
келбеттүү болгуң келсе, мына боюңду узарткың келсе, бойду узата турган кандай гимнастикалар бар экен, кантип машык кылышың керек көрсөң десем, мына чоң балам азыр боюн 185 кылып алды, аябай бой узун, мен ошо кичинекейинде боюм узун болгум келет апа дегенде, мен айткам, ошолорду көрүп машыгып келет, дайыма боюн узартуу үчүн эмелерди жасайт да, дайыма аракет кылып келет да. Анан сонун буттарымдын аябай күчтүү болушун каалайм, булчуңдардын бөлүнүп турушун каалайм, мындай кубик кылышты каалайм дейт. Аны аракет кылып каалап туруп эле уктап жасай берсең, сени бирөө келип сыйкырлап эч качан денеңди андай кубиктерди пайда кылбайт десең, бала ооба да, ушинтип бизге мотивацияны берип туруңузчу деп кээде айтып турсаң деле өчүп калат балдарда делечи, балдарымда деле. Атайын чалып мага мотивация берип туруңузчу, мен уже машыккым келбей баштады, жалкоолугум кармай баштады, баягындай сөздөрүңүздөн бизге айтып коюңузчу деп өздөрү чалып калышат, суу сапташат да, көрдүңүздөрбү? Сиздер ошентип балдарыңызга айтып турсаңыздар, кийин келечегин кызыктуу кылып, кандай ийгиликтерди багындыра алат экендигин айтып турсаңыздар, балдар өз эле аракеттерин баштайт да. Биз сүйлөбөсөк, иш кыл, ойун ойнобо, каткырба, көчөгө чыкпа, телефон кармаба дей беребиз, тыйышты эле билебиз да. А эмне кылышты айтпайбыз биз, эмне кылышты айтышыбыз керек биз. Тыйгандан тыябыз. Биз бала тыйган сайын баланын кыжырына тие беребиз да. Биз пайдалуу жактарын айта берген болсок, бала ошол пайдалуу жактарын жасагычан деле өзүнө баягы керексиз нерселерге убактысы калбай калат да. Убактысы калбай калат. Мисалы үчүн сантехникага кызыккан балдарыбыз бар, машиналарга, мына айылга келип, машиналарга кызыккан балдарыбыз бар экен, жасай коюшат, велосипедтерди оңдой коюшат, телевизорлор чукуп оңдой койгондорду, өнөрлөрдү көрүп, апасы, телефон эле ушу телевизорду эле чукулай берет, кереги жок нерсе дейт да. Айттым да, ой апасы, бул аябай сонун нерсе да. Бул телефондун ичинде нелер бар экен чукулуп атпайбы? Бул балаңыз мүмкүн өзү бир Кыргызстандан бир башкача телевизор ойлоп чыгаттыр, кыргызстандык. Биз ошону байкадым, балдарыбыздын каалоо тилектерин биз өзүбүз жоготуп алат экенбиз да. Тоскоолдуктарды мына биз кылат экенбиз. Чукулап эле отура бересиң, керексиз ишти кылайсың депчи. Анан волейбол жакшы ойнойт дейт, ооба. Анан машина жасап, кадимкидей машинаны жүргүзүп коет экен да. Кичинекей эле бала айылдачы. Баягы баклажканын ооздору менен эле кадимкидей машинасы жүрөт, өзү жасайт экен ошону. Апасы каяктан нерсени башымда отпой, машина эле жасай берет бул. Коробкалардын баары калбады, андан көрө малды карасын, биякта атканалар тазаласын дейт да. Бул деген сонун нерсе эмеспи, караңыздарчы, бала машина жасап атат, өзү жүрө турган. Бул болбогон нерсе эмес деп айтасың да. Жасаба, телефон кармаба деп эле айта бербей, сиздер түшүндүңүздөр болушуңуздар керек, балага биз жол көрсөтүп беришибиз керек. Анан албетте апалардын бактылуулугу, сөздөрү үйдө отурганда боло берет деп эле биз балдарыбызга баягы сен эжекелериң болбогон эжеке, ошол эжеке болуп иштеп алыптыр, мектебиң жарабайт, мектеп иштеки үйрөтпөйт, барып эле кайтасыңар деген сөздөрдү айтканыбыз үчүн биздин балдарыбыз мектепти барып тоготпой калып атат. Ошон үчүн эжекелер менен айтышып чакчаңдаган окуучулар чыгып атат. Эч качан сиз ошол балаңызга билим берген мектепте эжекелерин жамандабаңыз. Жамандаган болсоңуз, сиз утуласыз. Балаңызды башка мектепке бере албагандан кийин, ал жерди жамандап, тоготпой эмнеге жетишесиз? Сиз бир гана зыянга жетишесиз. Балаңыз алар тоготуп билим ала албай калат да. Же өзүңүз билимди бере албасаңыз. Чынбы? Анан мектеп тарбияласын балаңыздын бир жаман характерин көргөндө эле, мен өзүм мектеп тарбияласын, мектеп ушуну карабайбы дейт да. Мектеп бизге билим берет. Биз тарбия беребиз. Ушуну эч качан ажыратындай бириктирбеңиздер да. Бириктирбеңиздер. Буллинг жөнүндө, буллинг деген бул өткөндө сурашкан кыздар. Буллинг дегенде тең туштар, классташтар ошо баланы кошпой коюшат. Мазакташат, шылдыңдашат, кошушпайт, ошондо баланы буллингге учурады деп коет. Бул учурда албетте балага кыйын болот. Балдар мындай эме келет да. Кандай десем?
аябайт да, биз чоң адамдар аяп сөзүбүздү тандап сүйлөйбүз, бул капа болуп калбасын деген сыяктуу. Жаш балдар андый сөздөрдү тандап сүйлөбөйт. Алар дароо эле балпеттирип болгондо айтып коет. Балдардын жүрөктөрү бири бирине ооруп калышы мүмкүн. Албетте кошпой койсо, барып учурашса игнор кылып коюшкан болсо, албетте балага кыйын болот. Ошол нерсени буллинг деп айтышат. Буллинг жөнүндө ошону гана айта алам. Балам менен мамилем жакшырды, сизди уга алып дейт. Машаллах, наку машаллах. Эме да көп жазып атышат, мен балдарым менен аябай мамилем жакшырды деп. Бир эже жазды, мен балам сигарет чегип аткан балам сигаретин таштап, экөөбүз аябай ынтымак болуп кеттик деп жазды. Сторизге чыгарганмын. Урушпай калдык деп. Түшүнүшсөк болот да. Биз балдарыбызды тоготпойбуз көбүнчөчү. Сен кичинекейсиң дейбизби, же биз чоңбуз, акылдуубуз дейбизби? Бир апа айтат да, өткөндө семинарда, мен билип турсам деле атааңдаша берем балдарым менен, кадимкиде атааңдашам депчи. Бизде ушундай атааңдашуулук пайда болот да. Биз күйөөбүзгө атааңдашабыз, балдарыбызга атааңдаша беребиз. Аял киши ушундай жаралган экенбиз да. Атааңдашпай эле биз ошол аркасынан билиндирбей, балабызга деле үчүн кылып коюп, акыл үйрөтүп, күйөөбүзгө деле акыл үйрөтүп, билиндирбей ал үчүн кылып коюп, сөздөрүбүздү айтып турсак, ошол күйөөбүз, балдарыбыз ийгиликке жеткен болсо, биз кандай жыргал жашоодо жашайбыз кийинчи. Аны жеткизбей эле биз акылыбызды айтабыз, жолубузду көрсөтөбүз, анан аркасынан эле кайта аны ашыгы менен чыгарып алабыз да. Мен айтпаганда сен ошонун байлаанда билмек эмес болчусуң. Ошону мен айттым го, мен кылбасам билбедиң эле го сен деген сыяктуу. Ошо мен айттым деп сиздин өзүңүздүн акылдуулугуңузду далилдеп эмнеге жетишесиз? Чынбы? Сиз артадан эле билинбей акылдуу боло бериңиз. Ошондо гана балдарыңыз, күйөөңүз ийгиликке жетишет да. Кадимкидейчи. Эл билет. Дайыма күйөөсү жакшы иштеп кеткенде, балдарына жакшы тарбия берип, балдары көп ийгиликтер жаратканда, бул аял кыйын экен деп. Баары бир эл сиздин кыйындыгыңызды билет. Ага жетпей эле биз акылдуулугубузду тастыктап далилдеуге эле күйөөбүзгө деле мен айткам ошону, мен айткам, мен айтпасам билбейт болчусуң деп, балдарыбызга деле менин сөзүмдү уксаң акылдуу болосуң, ошону мен айткам, мен айтпасам сен ошого жетпейт болчусуң деп эле мындай дайыма милдет кыла бергенибиз болбойт да. Биз билиндирбей, аркасынан дайыма колдоо көрсөтүп турушубуз керек балдарга. Аял киши ушундай акылдуу, амал көз жаралган жан. Аялдын кыйын экенин бардыгы эле билет, бирок кыйын экениңизди далилдеп тастыктасаңыз, сиз эрте эле күйөөңүздүн, балаңыздын ийгиликтерине тоскоол болосуз да. Азыр суроолорду окуй баштайлы. Курс жөнүндө сурап өтүптүр, унута элегим деп курсту айтайын. Менин курсум эртең башталып атат, кыздар. Жаман адаттар деген марафон. 10 тема бар ичинде. Сонун темалар, жалаң каймактарын теретип алганбыз. Телеграмда өтүлөт. Сабактар 2 ай сактайбыз. 2 ай сакталат, 10 сабакты. Арасында 2 жолу суроо жооп кылабыз. Түз эфирден телеграмга. Түз эфирге кирбесеңиздер көрөсүздөр деп коем. Сабакта суроо жооп кылабыз албетте. Андан кийин мен чоң курс баштайм. Өтө элекмин бул курсту. Балдардын сезимдери тууралуу, эмоциясы, самооценкасы тууралуу курс даярлап атабыз. Ошону бир июлдун канчаларында баштайбыз билбейбиз, качан даяр болгондо баштайбыз. Азыр ошого даярдыктар жүрүп атат. Ошол чоң курсума азыркы марафонго катышкандардын баарына скидка кылып берем. Себеби бул марафонго катышкан, курстарга катышкандар баягы балдарыма жакшы тарбия берем деп изилденген апалар. Ошон үчүн мен буларды сыйлайм дайыма. Дайыма мен курсума катышкандарды билесиздер, мен ашыгы менен бонустарды, көп сабактарды өтүп берем. Курсту жаап эле тим калбайм да. Мурунку группадагылар дагы деле жүрүшөт. Мен дайыма бонус сабактарды ашыгы менен бергенге аракет кылып келем. Ошон үчүн бул курска сөзсүз катышыңыздар. Баасы 790 сом. Ичинде 10 сабак 2 ай сакталат. Ичинде суроо жоопторду кылабыз сөзсүз түрдө. Ассаламу алейкум. Переходный возрастта кызга кандай мамиле болуш керек? Кызга переходный возрастта кийимине асылбай туруңуз, чачына, прическасына асылбай туруңуз, досторуна асылбай туруңуз. Кызыңыздын кайсы мүнөзү өзгөрүп атат? Кыз балдар бул убакта переходный возрастта аларга деле кыйын болот да. Алар өзүн өзү түшүнбөйт, организми эмне болуп атканын түшүнбөйт. Алар эне болууга даярданып атат.
женский гормондору өзгөрүп көбөйүп мына апа болууга маткалар пайда болуп мында өздөрүнчө эле бир эме болот жүрөт да организмдечи өзгөрүүлөр болуп атат да ошол кызды кыжаалат кылат, сезимтал болуп калат, тарынчаак болуп калат, бир карасаң күлүп аткан болот, бир карасаң ыйлап аткан болот, бирөө жаман көз менен карап койгонун байкап калса деле эмнеге ошол мени жаман көз менен карады деп кечке түнт болуп эле ойлонуп калышы мүмкүн ошол мезгилдечи. Сизге кайша сүйлөбүшү мүмкүн апаларга, бирок бул учурда кыз атайлап сүйлөбөйт, аны гормондору башкарып аткан болот да. Анча мынчасына маани бербей, кыз өзүн өзү түшүнбөй турганда, бала деле өзүн өзү түшүнбөй турганда, биз да аларды түшүнбөй, ой эшикти эмне жаап, катуу жаап койдуң, эмне убагында кыйкырсам карабадың деп биз деле кыйнай берген болсок, алар өтө багындай жан дүйнөсү кыйналып кетет да. Ошону биз туура түшүнүү менен өткөл курактан өткөзүп алышыбыз керек балдардычы. Өткөл курак, переходный возраст өзү сөзү айтып тургандай, бул адамдын төрөлүп өлгөнгө чейинки эң кыйын, эң татаал учуру ушул переходный возраст болот. Себеби жаш балдардан чоң адамга айланып аткан учуру, кубулуп атат, адам өзгөрүп атат, денесинен, үнү, голосторунан, тырмаган учунан, мээсинен бери бардыгында өзгөрүү жүрүп аткан мезгилде балдар албетте кыйналат. Мен айтып келем, кимдирге азуу тиш чыккан чоңойгондо канчалык кыйналабыз, бир азуу тиш чыкканда канчалык кыйналабыз, ал бул жерде балдардын бардык денеси өзгөрүп атат да, чоңоюп атат. Ошондуктан аларда баягы мен кызым өзгөрүп кетти, ушу боюнча калабы деп эле кыжаат болуп, аларды оңдойбуз деп аракет кылып, жүрөгүн жаралап албайлы, туура түшүнгөнгө аракет кылыңыздар. Переходный возрасттагылар апалар келе баштаптыр, катар переходный возрастты сураптсыздар. Ушул учурга келгенде көбүнчө апалардын менен кыздардын, балдардын мамилелери аябай өзгөрүлүп кетет, оор сүйлөшпөй, бири-бири түшүнүшпөй калып атат. Ошон үчүн балдарыңыздар кичинекейлер бул жерде отурасыздар сиздер. Бала мен переходный возрастка келе элек дебей, азыртан аракет кыла бериңиздер, мамилеңиздерди жакшыртып, переходный возрастка келгенде билинбей өтүп кетет да. Жакшы түшүнүшүп, бири-бириңиздерди ынтымактуу болуп, бул мезгилден оңой өтүп кетесиздер. Ошон үчүн азыртан билим ала бериңиздер. 5 балам бар, талашып тартышы көп болуп жатат. Кандай кылсам болот? Канча жашта талашып тартышуу дегенде кандай талашып тартышуулар болот? Жөнөкөй атаандашуулар, сен иш кылып койдуң, мен азыраак кылып койдум, сен көп кылып койдуң, сен көп жеп койдуң, мен аз деген сыяктуу талашып тартышуулар булар дайыма бир тууган болгон жерде болуп турат. Булар сизди кыжаат кылбай эле койсун, кийин чоңоюп акылына кергенде өздөрү эле ынтымакташып калат. Сиз ошо балдарды ажыратканда, балдарга кыйкырганда сиз өзүңүз да байлап туруңуз. Балдар бир туугандары менен талашып тартышкан тез эле унутуп калат чоңойгондо, аларды эстешпейт. Кийин бир гана сиздин акыйкаттуу, акыйкатсыз мамилеңизди гана эстеп калышат. Ошон үчүн бул учурда баягы балдар бири-бири менен урушуп калганда болушам деп эле бир балаңызга болушуп, бирөөсүн жазалап, бирөөсүн мактап, бирөөсүн жамандап, ушундай мамилелерди туура эмес кылып койгон болсоңуз, балдардын эсинде кийин калып каласыз. Абайлап мамиле кылыңыз, акыйкаттуу мамиле кылыңыз. Саламатсызбы же, балдарыбыз сүйүнүп калды, мыдыржым десе эмне деп жооп бериш керек? Жакшы да, ой азаматсыңар, дружить эте бергиле, мен аябай кубанычтамын, мен муну билгенмин, силер акылдуусуңар да деп же аябай ушинтип кубанып койгула. Анан дагы айта кетейин, балдарыңыздарга азаматсың, бир эле сөз мактай берсеңер, о молодец, молодец депчи, эмне болсо ушундай айта берген болсоңуз, анда балаңызга сиз көңүл бурбай аткан болуп баштайсыз. Башында деп, апам мени молодец деди деп сүйүнүш мүмкүн, бирок бул сөздү күнүгө кайталай берген болсоңуз, балаңызга сиз көңүл бурбагандай эле мамиледе болосуз да. Сиз ар бир сөзүнө мындай молодец дебей, о, сен ушуну жасап атасың, кана алып келчи көрөйүн, азаматсың, мындай кылган турбайсыңбы, мен сага ишенгенмин, сен ушундай кыларыңды билгенмин, сенден акылдуу баласың да, сен деген чечкиндүү, жоопкерчиликтүүсүң деген сыяктуу ар түрдүү сөздөр менен кошумчалап мактап туруңуздар. Бир эле сөздү кайталай берсеңиздер болбой калат.
Кызым азыркы учурда 3 жылдан бери буллинг менен жабыркап атат. Мектеп алмаштырдык, болбоду, эмне кылсак болот дейт. Мектеп алмаштырыш керек. Ооба, такыр айласы кетип калса мектеп алмаштырыш керек. Эгер мектеп алмаштырса да болбой аткан болсо, анда кызыңыздын самооценкасы менен иштешиңиз. Кыздын самооценкасы менен иштеш керек. Кыз өзү баягындай жертва абалында болсо, жабырлануучу боло берген болсо, мектеп алмаштырса деле ошондо буллингге кабыла берет. Кызыңыз жабыр тартып атабы? Кызыңызга ошол нерсе көп таасирин тийгизип атабы буллинг? Же кенебей беймарал эле мен деген сонумун деп жүрөбү? Бул дагы маанилүү да. Эгер кызыңыз эч кандай кыжаат болбогон болсо, анда жүрө бериш керек. Эгер кызыңыз деле кыжаат болуп түнтүп, чүнчүп кеткен болсо, анда сөзсүз кызыңыздын самооценкасы менен иштешиңиз. Мен ошол атайын самооценкага басым жасап атам, самооценка менен эмоцияга басым жасап атам. Кийин чоң курсум өтө пайдалуу курс болот. Ошого сөз катышыңыздар. Ага чейин менин бекер сабактарымды көрүп туруңуздар. YouTube каналымда сабактар бар. Кыз бала канча жашка чейин атасы менен бирге жанына жатса болот дейт. 3-4 жашка чейин жатса болот. Андан кийин бөлүш керек. 1-класска барып калган болсо, анда сөзсүз бөлүш керек. Алейкум ассалам. Кеде балам түшүндүктөн сурабай акча алыптыр. Кантсам болот, урушпадым, айтып түшүнсөм макул деген кеде кечээ кайта алыптыр, 4-класс окуйт, кантсам болот деди, же. Же сиңдисизби? Менин YouTube каналымдан урулук жөнүндө көрүңүз. Эгер сиздер үйүңүздөрдө сиз күйөөңүздүн чөнтөгүнөн бир нерсе алып атканын көрсөңүз, көрүп калса бала, күйөөңүз сиздин чөнтөгүнө кол салып атканын көргөн бала, бул үйдөгү баардыгы общий ала берсем болот. Аны бала урулук деп эсептебейт. Өзү мен урулук кылып атам деп ойлобойт да. Жөн бул үйдөгү, значит бул деле меники деген сыяктуу алып атат. Ошону балаңызга сиз түшүндүрүп коюшуңуз керек. Мен чөнтөгүмдөн, атамдын чөнтөгүндөн акча алган болсо, бул да урулукка кирет. Урулук деген жаман нерсе экендигин айтып коюңуз. Сен сурап ал. Сурасаң биз беребиз. Эгер сурабай алсаң, бул менин буюмума чөнтөгүнө салсаң, атаңдын буюмуна чөнтөгүнө кол салсаң, бул жаман нерсе балам деп ушуну түшүндүрүш керек. Түшүндүрбөгөн бала билбейт да. Үйдөбүз, баарыбыз чогубуз, бул деле общий меники да деген сыяктуу алып мен урулук кылып атам деп ойлобойт да. Бул балдардын жан дүйнөсү таза болот да. Анан эле биз ой урулук деп балага түшүндүрбөй эле өзүбүзчө тилөөгө боло беришибиз мүмкүн да. Саламатсызбы же? Саламатчылык, жаш балдар. 7-9 жаш парень, девушкам деп сүйлөшөт. Буга кандай караш керек? Буга мындай нормально эле карап кое бериш керек. Азыр ошентип сүйлөшүшөт. Алар баардыгын мындай серьезный болуп кетпейт. Бир сыра 7-9 жаштагы эркек балдардын ушундай өздөрүнчө мындай гормональный өзгөрүүлөр болот, оолугуп, девушкам деп ушундай сүйлөп калат. Буга багында тревога кылып, кыжаат болуп, деп мындай дүрбөлөңгө салып албай эле койсоңуз болот. Анан жөнөкөй маанай жакшы болуп отурган мезгилде сен кичинекейсиң балам деп ушундай жакшы акыл кеңештерди айтып коюш керек. Ранахматан марафон эртең башталат дейт. Ооба, эртең башталат. Ушу номерине кайрылыңыздар. Номер жазып кетиптир. Номерге кайрылып, эртең жаман адаттар деген курс башталат. Андан сырткары өзүңүздөрдү тарбиялайм десеңиздер, эгер менин курсумда мурун окуп бүтүп койгон болсоңуздар, эртең биздин жүрөк тынчтыгы, өзүн өзү сүйүү дегенде марафонубуз башталат. 10 сабак Венера, 10 сабак меники. Өтө сонун марафон болот. Ал жака да жазылсаңыздар болот. Ал сабакта 2 ай сакталат. 700 сомдун баасы. Ичинде 20 сабак, өтө сонун сабактар. Өзүн сүйүү, чек араны кантип коргойбуз, өзүбүздү кантип сүйөбүз, өзүн сүйүү деген эмне, жүрөк тынчтыгы бул жашоодо маанилүү экенин баарыбыз эле түшүнүп калдык, жүрөгүбүздүн тынч болушун ошол жактан түшүнөбүз. Сөзсүз марафондордон сиздерди күтөбүз. Келиңиздер.
лагерь боюнча билсеңиз сунуштаңчы дейт. Лагерь боюнча билбейт экенмин. Кайдан билип алгансыз? Эмнени кайдан билип алдым? Эмнени? Рана же бөлүп деле барбы? Кыздарга жазыңыздар. Эгер сиздер кыздарга мурун кийин жазылып жүргөн болсоңуздар, кыздар сиздерди тааныган болсо, менеджер кыздар жазабыз деген болсо жаза беришет. Бактылуу балалык курсуңузга катышкам, сонун болгон дейт. Машалла, жакшы. Ооба, менин окуй эле кызымда пареним бар дейт. Мен жыгылып калганда он помог деп эмне дешин билбей эле кала бердим. Тыйгым да келген жок. Мына баарын эле айтып атат, уялып атам дейт. Жок, эчтеке болбойт. Айта берет. Мен семинарыңызга катышканмын, сабактар болгон дейт. Өрт болгон дейт. Рахмат, рахмат. Ооба, сабактар сонун темаларда сүйлөшөбүз. Номер жазып атышат. Кыз Оңойсат Гүлзада. Кызым тартынчаак, балдар менен да ойнойт, өзү ойнойт. Кандай кылсак болот дейт. Бул жердечи Айпери тартынчаак деп кыжалат болбоңуз. Тартынчаактык деле бул бир жагынан алганда кыздар катып калдым, бир сире катып калдым, эми кайта угулуп калдым окшойт. Балдардын мүнөздөрү ар түрдүү болот да. Бири тартынчаак, уяңчаак, уяңдык болот, бири аябай шок, жүгүргөн, бири көп сүйлөйт, бири адамдарга тез аралашып кетет. Ар бир баланын мүнөзү ар түрдүү болот, кыял жоруктары ар түрдүү болот. Анан башкалардын кылык жоруна салыштырып эле менин балам көп жүгүрбөйт, менин балам тартынчаак дей бергениңиздер болбойт. Өзү менен өзү ойношот. Керек балдар булардан көбүнчө баягы окумуштуу, жазуучу, математик, ой жүгүртүүсү башкача, эч кимге окшобогон балдар болот. Алар өзү менен өзү ойной берет. Силерди ал нерселер эч качан кыжаат кылбашы керек. Мен ошо суроолорду катарынан окуп келатып жоготуп алдым. Нако 19 жаштагы эркек бала бир адашып туура эмес жолго барып алган баланы оңдоп алса болобу дейт. Албетте оңдоп алса болот. Ар бир адамды оңдоп алса болот өзү негизичи. Кеч болуп калды дегендер булар айта берет. Кеч болбойт эч качан. Ошол апа өзүн оңдосо, бир адашып эмне үчүн туура эмес жолго, эркек балдар көбүнчө ата энесине өчөшүп калат экен да, ата энеси аны түшүнбөй коет, анан ата энеси айтканын алар тескери жасай баштайт да, көбүнчөчү. Ата эне өзүн оңдогон болсо, бала менен ачык сүйлөшкөн болсо, кечиришкен болсо, бири-бири сөзсүз оңдоп кетет. Эч качан кеч болуп калды деп баягындай аракет кылбай койбоңуздар да. Балдар оюнчук талашып ыйлаганда, кимисине болушканда билбейбиз дейт. Албетте балдар оюнчук талашканда эмне кылышыбызды билбей кыйналабыз. Ошон үчүн ар бир баланын өзүнүн оюнчуктары болуш керек. Ар бир баланын. Биз катуураак болушубуз керек да, мындай учурлардачы. Бул сен оюнчугуң, эгер ойногон келсе, бири-бириңерден сурап алгыла деген сыяктуу. Биз башынан бош кармап мындай талапты кое билбейбиз да. Талапты. Балдардын талаптарын эле аткара беребиз, өзүбүз талапты коюшту билбейбиз. Катуу талаптарды кое билишибиз керек. Балдардын урушу, бир туугандардын мушташканы, талашып атандашкандардын көбүнчө ошо кичинекейинде оюнчуктарды бөлбөгөндөн чыгат. Кийимдерин бөлбөйбүз, полкаларын бир аралашып кийим талашып урушат, оюнчук талашып урушат, анан апанын сүйүүсүн, апанын мээримин талашып урушат. Ушул нерселерди эле кичинекейинен ар бир баланын өзүнүкүн бул сеники деп бөлүп берген болсок, уруш, талаш, конфликттер азыраак болот да. Бул нерселерчи. Балам 3 жаш, аябай эрке ыйлай берет, айтканын кылдырат, эмне кылсам болот дейт.
Андан кийинки дагы 3 жаш көк айтканын кылдырмайынча ынжыктай берет деп айтыптыр. 3 жаш жөнүндө сураптыр. Андан кийин 3 жашта кризис кантип өткөрүш керек? Апасына каяш айткан баланы кантип тарбияласам болот дейт. Жаштарын жаза кетсеңиздер, ошондо оңоюраак болот да, мага дагы түшүнгөнгөнчү. Сиздин балаңыз каяш айткан балаңыз 5 жашта болсо, мен бир 18 жашта баланы элестетип туруп жооп берип коюшум мүмкүн. Азыр 3 жаштагы кризистен кантип өткөзүш керек деп сүйлөп берем. Кантип өткөзүш керек? Баланын биринчи айткан сөзүнө макул болуп эле өткөзүп беришсек биз оңой өтөбүз да бул кризистенчи. Себеби 3 жаштагы бала, 2,5 жаштагы бала өздөрүн чоң адамдай, атасы менен апасындай эле чоң укуктуумун деп ойлоп баштайт да. Керек болсо өзүнүн бир туугандарын да башкарып баштайт. Мен бул үйдүн башчысымын деген сыяктуу өздөрүн ушундай бир чоң адам сезип багандай көөп кетиптир деп коебуз го, бир көөп кетишет да булар дагычы, эч кимге баш бербей, анан өздөрүнүн талаптарын кое башашат ушул мезгилдечи. Мен өзүм жейм тамакты, мен патингем, бут кийимимди өзүм кийем, боомду өзүм байлайм, мен эшикке өзүм ойногон чыгам, каалаган жагыма барам. Апасы бияка алып барам десе, жок, бул жака барабыз деп тескерисинче айтып башташат. Ошол мезгилде баланын макул, бул жака барса бул жака барабыз, жүр. Макул, өзүң кийсең өзүң кий деп эле коюп, бут кийимди өзүң байлай бер деп биз уруксат берип туруп, басып кетип турупсак, бала, мен деле чоң адаммын, ошон үчүн мен тилим алып атышат, булардын баардыгы мен тилим алат деп ойлойт дагы. Бул кризистен оңой чыгып кетишет да. Баланы ошо бут кийимиңди өзүң байлай бер деп кетип өзүбүздүн иштерди кылып кетсек деле бут кийим байлай албай отурган болсо, экинчисинде сурабай эле келип унчукпай жардам берип, мен жардам берейин балам деп жардам берип койсок, бала унчукпай эле макул болот да. Бизге эң негизгиси ошол биринчи айткан сөзүнө макул болуп эле коюшубуз керек. Ага биз баланы макул болобузбу? Жөн эле ага тандашып алабыз 3 жашар балабызга деле, сен ким болуп калыпсың? Сен айтканың эле боло бер, мен айтканым болот деп өзүбүздүн айтканыбызды кылдырмайынча биз деле алар менен тополоңдошо беребиз да. Анан бала өзүнүн сөзүнүн мааниси жок экенин көрсө, ата энеси анын сөзүн тоготпой атканын көргөн бала албетте ынжыктайт, эркелейт, тепкиленет, силердин сөзүңөрдү укпайт, баш бербей, ушундай сиздерди кыйнап ийет да. Ошон үчүн бул убакта балдарыңыздан биринчи айтканын ооба деп туруп эле кайта анан кийин бир убакыт өткөзүп, бир 2-3 мүнөт, 5 мүнөт убакыт өткөзүп туруп эле кайта сиз өзүңүздөрдүн айтканыңыздарды кыла берсеңиздер болот. Сиздер албетте туура айтасыздар, баланы зыян алып келбей турган жакшы жака айтасыздар да, аны бала түшүнбөйт да. Бирок сиздер акылдуулугуңуздарды карматып эле балаңыздын биринчи айткан сөзүнө макул болуп туруп, балаңыз ойлонбойт да, баягы апама жок деп койдум эле, азыр эми ооба десем уят го деген нерселерди ойлонбойт бизге окшопчу. Экинчисинде деле тампаңдап унчукпай туруп бере берет. Биринчи сөзү макул болду, өзүнө өзү канааттанды, менин сөзүмдү угуп атышат үйдөгүлөр деп сүйүндү. Болду, экинчиси ага маанилүү эмес. Экинчисинде сиз өзүңүздүн айтканыңызды кыла берсеңиз болот. Ошо биринчисин угуп коюңуз, ошо 3 жаштагы кризистен ушундай эле өткөзүп чыгып кетсек болот. Биз жөн эле атаандашып алабыз да ушу балага делечи, жок, мен айтканымды кылышың керек. Сен ал жака барам десең эле ошол жака барып калышың керекпи? Мен айтканым эмне? Бул деген менин балам да, эмтен ушинтип тоготпой баштаса деп. Бул нерселер тоготпогондук эмес. Бул жердеги 3 жаштагы кризистен ушинтип өтүп кетишибиз керек. Мен көп айтат экен молодец деп эми аз айтыңыз. Молодец деген сөздү башкача сөздөр менен алмаштырыңыз. Ушундайбы, жакшы. Балаңыз мындай, апам мага көңүл буруп атат деп канаттанып баштайт да. Кечке молодец дей берсеңиз, албетте балаңыз апам мага көңүл бурбайт деп чыгат кийинчи. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Кызым 4 жашта, садикке жөнөгөндө өзү тандаган кийимдерди кийет, мен тандап берсем тополоң кылат. Албетте молодец, кызыңыз эмитен зирек кыз экен, өзү тандаганды гана кийгизиңиз. Сиз тандап берсеңиз эмне болот? Мен тоготпой атат, мен тандаганды кийбей атат деп капа болуп атасызбы? Же капа болбоңуз. Жакшы, өзү тандасын. Менин да инем 3 жаш жок, мени мактагыла молодец дегиле дей берет, бир нерсе кылса эле дейт. Ооба, мактай бергиле, мактагандан жадабагыла, анын тилин алып койгула биринчисин, экинчисинде өзүңөрдүн айтканыңарды кыла бергиле. Телефонду колунан алып коюп, играларын өчүрүп койсом болобу дейт. Жок, андай кылсаңыз болбойт. Андай кылсаңыз, сиз балаңыздын биринчи душманына айланып, аябай өчөшүп калат. Балаңыздын телефону, анын буюму. Сиз чеберасын бузуп койгон болосуз. Колунан алып играларын өчүрүп койсоңуз, анда азыркы играларды билесиздер да. Канчалык менет менен ойношот, чогултушат. Кайда ошо играларына кызыгып коюңуз да.
кандай игра ойноп атасың? О, сен играны кыйын ойноп турбайсыңбы? Сен ушул играны башка нерсеге колдонсоң, сен да бияктан бир нерсе чыгасың. Депчи игралар азыр бир мындай этаптарга көтөрүлөт, бир нерселерди чогултушат, канчалык жакшы ойносо ага күчтүүрөөк куралдарды берет, күчтүүрөөк машиналарды берет экен. Ушундай тим эле кызыгып койсоңуз, баягы бала бекинип ойнобойт да. Атасы апасы да кызык. О, сен жеңдиңби? Мен ушинтип сурайт элем да. Жеңдиңби сен? Иградан молодец. Сен играны да кыйын ойнойсуң. Сен колуңдан баардыгы келет. Өзү сен кармаган нерсеңдин майын чыгарасың. Керек болсо телефондо играларды да кыйын ойнойсуң деп туруп, бала кызыгып ойноп, балам азыр играң бүткөндөн кийин анан мага жардамдашып кой, играңды улантпай тур. Канча мүнөттөн оюнуңду бүтөсүң деп дайыма оюнуңду токтот, мага жардам бер деп эч качан айткан эмесмин. Играңды бүтүрүп тур, анан кийин чык мага деп туруп ошентип уруксат бергенде гана балдар баягы коркпой, играсын толук канаттануу менен ойноп бүткөзөт дагы. Балдардын кызыгуусу тез таркайт. Биз канчалык тыя берген сайын бизден бекинип ойнойт да. Биз апам келеликте ойноп алайын, мектепте ойноп алайын деп бизден бекинип ойногон сайын баягы оюнга тойбойт да. Дайыма бекинип баягы гормондор, адреналин көбөйө берет да. Өзүнчө бандай жыргап ичинен мындай оюн ойногон сайын өздөрүнчө бир жыргайт да. Туура эмес сөз айта албайын деп этияттанып атпаймынбы? Анан кайта ойногусу келе берет. Эгер биз уруксат берип, о балам молодец, кандай ойнойсуң? Түшүндүрчү мага, көрөйүнчү деп играларын көрөсүң, бир сире ойноп көрөсүң. О, аябай кызыктуу турбайбы дегенден коркпой ойноп калып, анан балдарым азыр вообще игра ойнобойт. Себеби мен эч качан тыйган эмесмин да. Тойдуруп койгонмун да, тойдуруп. Молодец, кыйын ойной бер. Ой, жең. Жок дегенде ушул оюндан жеңилбе? Кана жең депчи аларга ушундай кадимдей колдо көрсөтүп, тим эле бир жакшы иш кылып аткансып. Азыр эми игра ойноп жүрүп бекер эле убактыбызды кетирген экенбиз деп калышат өздөрүчү. Такыр кармабайт. Кармабай калат тез эле. Канча жыл болуп калды? 16 жашында эле уже игралардын баарын өздөрү эле өчүрүп тыпылдай эле мага жаман тоскоолдук кылып атат. Деп биз келечегин айтып, сен ушундай деңгээлге жетишиң керек, сен ушундай жашашың керек, сен жардам беришиң керек, айылыңа жардам беришиң керек, мектепке мындай кыйналып жашагандар көп, сен ошолорго жардам беришиң керек, сени Кыргызстан күтүп атат, карачы, сен ушундай чоңоюп келатасың, тоону оң корушуң керек, сенден биз көптү үмүттөнүп атабыз деп келечегин сонун кылып, сен мына университетте окушуң керек, андан кийин мына ишти иштешиң керек, мына өлкөгө мамлекеттерге кыдырып келишиң керек, ушундай сонун жашоо, океандын нары жагында сонун жашоолор бар, ошолорду көрүшүң керек деп кызыктырып койгондон кийин бала ошолорго кызыгып эле өзү играларын эле тутат да. Биз кызыктыра албай атабыз балдарды жашоого. Кызыктыра албай аткандан алар ошол бир телефон деген кооз аралга кирип кетип атышат да. Балам 10 жашта, эмнени айтсаң эле билем дей берет, кыжалатмын дейт. Азыр балдар билем дейт. Кыжалат болбоңуз. Билсең деле угуп кое бер балам. Же сен эгер билген болсоң, мага айтып берчи ошо билген нерсеңди, мен деле үйрөнүп алайын деп балаңызды көбүрөөк сүйлөтүңүз. Мүмкүн чындап билеттир. Телефондон угуп аткандыр, эжиклеринен угуп аткандыр. Ошо билген нерселериңден сүйлөп берчи балам кел деп. Балаңызды көбүрөөк сүйлөтсөңүз, ошо балаңыздан бир нерселер чыгат, кыжалат болуп отуруп калбайчы. 11 жашар эркек бала кыздар менен көп сүйлөшөт. Тинде сүйлөшпөйт деп кантип тура түшүндүрөбүз, кыз жигит болуп дейт. Эми прям кыз жигит болуп сүйлөшөбү, 11 жаштагы балдар кичинекей го. Азыр эми телефондон багында сүйлөшүп коюп атышат да, ушу телефон деген нерсе. Кантип сүйлөшүп атат? Жетелешип кетип атабы бир жолу. 11 жаштагы баланы элестете албайт эми, өзү деле бала го алар, негизичи. Бандай керексиз жерден эле биз тревога сала бергенибиз деле болбойт деп ойлойм да. Мындай бир кичинекей нерсени көрүп эле чоң кылып айтып, андай апыртып төөгө айлантыбыз го. Анчалык деле болбойт. Биз балабызга ишеним көрсөтүшүбүз керек. Мен балам сага ишенем. Сен деген эч качан мындай жолдон чыкпайсың деп биз балабызга ишеним көрсөтүп берсек эле, бала ал ишенимибизди эч качан бузгусу келбейт да. Биз балага ишенбейли деп контролдой эле, сен баладан корком, сен туура эмес кылып атасың, сен ушинтесиң дей берген болсок, бала албетте апам мага кайер ишенчү эле. Апам баары бир ишенбейт. Жакшы бала болсом деле ишенбейт. Андан көрө жаман бала боло берейин деген ойдо көп терс иштерге кетип калат экен да. Ошон үчүн биз балага дайыма ишеним көрсөтүп жүрөлү.
6,5 жаштагы кызым уялчак, оюн айта албайт, эмне кылышым керек дейт. Уялчактык жакшы нерсе. Оюн айта албаганы уялгандыктан эмес. 6 жаштагы кыз кичинекей, бирок өзүнүн жашына карата оюн айта албайт деп ойлойсуз да, мындай да, жомокторду айтып берип, китеп окуганда түшүнүүңүздү айтып берип, кызыктуу нерселерди биринчи өзүңүз айтып берип, анан кызыңызды эми сен айтчы деп айттырып туруп, акырындан ошо мазмунун деп айтып берип калат элек, түшүнүгүбүздү айтып берет элек го, бир кичинекей аңгемелерди окупчу. Ошондон биздин сөз байлыгыбыз өсүп, оюн айтып баштайт да. Бала эмне үчүн оюн айта албайт? Бизде эле азыр чоң адамдар оюн айта албагандар өтө көп. Себеби биз эмне ойлонуп атканыбызды билебиз, бирок ошолордун баарын чогултуп чыгара албайбыз. Эмне сезимдерди сезип атканыбызды билбейбиз. Биз өзүбүздү өзүбүз көп учурда түшүнбөйбүз да. Түшүнбөгөн абалдабыз. Ошон үчүн баягы сезимдер тууралуу сөз окуңуздар. Мен жакында сонун атайын ошо эмоциялар, сезимдер тууралуу курс чыгарамын. 6,5 жаштагы кызым окудум. Курс канча сом? Курс 790 сом кыздар. 10 сабак бар ичинде, 2 ай сатап беребиз. 10 сабак бар, аябай сонун сабактар Телеграмдан өтөт, андан сырткары түз эфир кылабыз, суроо жооп кылабыз 2 жолу. Тили чыгалектерге кантип сүйлөсө болот? Сүйлөсө деле укпагансып кетип калат тили чыгалектерге. Ооба, алар угат, бирок угат эмне деп сүйлөйсүз, мисалы үчүн да. Сүйлөп алсаңыз, алар зерийип кетет. Биз көп маанисиз сөздөрүбүздү алар укканга акысы жок, укпагансып кетип кала берет. Мен постторумду окугандар болсо түшүнөт. Мисалы үчүн айта кетейин да. Нанды дасторконун үстүндө гана же, басып жебе, түшөктө отуруп алып жебе, нанды антип жебе деп эле айта беребиз да. Бала түшүнбөйт да. Биздин сөзүбүздү тоготуп да койбойт. Себеби биз себебин айтпайбыз. Эмне себептен жегенге болбойт айтпай, жөн эле жебе эле дей беребиз. Басып жебе, түшөктө отуруп жебе депчи. Эгер биз түшүндүрүп айткан болсок, балам, сен жаткан жериңде нан түшүп калган болсо, сен жаман түш көрөсүң, түнү чочуп калышың мүмкүн, кыйналып уктайсың деген болсок, бала ошол жерде вообще жебей калат нандычы. Түшүндүрбөйбүз да бизчи. Нан канчалык ыйык экендигин тебелесек, биз багандай путубуз ооруп калышы мүмкүн, нандар жерге түшүп калат, ошон үчүн басып жүрүп жебе деп эле ошол себептерин айткан болсо, бала түшүнөт. Биз себептерин түшүндүрбөй эле балам түшүнбөйт деп ойлойбузбу? Жебе, туруп жебе, түшөккө отуруп жебе деп эле ушинтип айта беребиз. Анан бала анда бопту жебейт, бирок кантип башка вариантын да айтышыбыз керек да. Ошондо бала албетте жакшы вариантты тандайт. Сүйлөй албаса дагы түшүнөт алар. Эже балам 10 жашта, эмнени айтсаң эле? Буга жооп бердим, Марафон кыздар 790 сом. Катышып калыңыздар, эртең кечке чейин катталуу болот, андан кийин катталуу токтойт. Ассаламу алейкум эже, мен сизди жабдан жакшы көрөм. Сиздин жаныңызда жүрүп, сиздей балдардын психологу болгум келет дейт. Машаллах, болуу насип этсин. Сиздерге дагы сүйгөн кесиптериңизде элге болуңуздар, кызыккан нерсеңиздерди сөзсүз жасап көрүңүздөр. 2 жаштагы кызым мени чапкылайт дейт. Чырдап кандай кылам дейт. 2 жашта бала апаны бандай аябай изилдейт да, ар түрдүү кылык жорогун көрсөтөт да. Да ушул нерсе маанилүү. Балдарыңыздар сиздерди урганда ох деп калабыз го, бир нерсени ох деп кулап калабыз, балабыз каткырып күлөт, балабыз келип алып дагы чабат, биз болсо дагы качып мынтип качып калабыз, балабыз урган сайын ойнотобуз деп ойлойбуз. Булардын баардыгы туура эмес да. Кызыбыз бизди чапканда биз катуу ыйлап коюңуз, бакырып, бир жериң ооруп аткандай кылып түр көрсөтүп коюңуз. Ал бала сизди чапканда сизге оорулуу, сизге жаман экендигин көрсөтүп коюшуңуз керек. Биз болсо күлөбүз, чапса же ох деп алып кайта ай деп күлүп мындай сени алдап койдум дегенсип. Баланы биз ошо нерседен баштап эле туура эмес үйрөтүп баштайбыз да, алардын баардыгы туура эмес.
туура эмес кылса кандай жазалаш керек, эмне деген сөздөр менен бир нерсени айтсам укпайт, кайра айттырат дейт. Туура эмес кылса кандай жазалаш керек, эмне деген сөздөр менен. Мен түшүнбөй атам ушул суроого. Жазалаш керек экендигин, кантип туура жазалоо керектигин YouTube каналымдан көрүңүз. Эгер жазалоо тууралуу сөз болуп аткан болсо, эжеке менин 2 жаштагы балам сөзүн аябай кармалайт, рахат алат, антип кантип токтотсок болот дейт. Ок болот, кармаба депчи, баягы кармаган көргөн сайын колун тартып кое бериш керек. Кармаган көргөн сайын колун тартып коюш керек. Ошентип эле токтотот. Андан башка баланы катуу урушсаң, түшүнбөйт да бул мезгилдечи. Ал өзүнүн денесин изилдеп атат. Сөзсүз ушундай 2 жаш, 3 жаш мезгилде ушундай учурлар кездешет. Кадимкидей рахат алып. Баланы калп айтпа десең калп сүйлөйт да, анан урушууга туура келет. Башка эмне кылса болот дейт. Канат, ассаламу алейкум. Кантип калп сүйлөйт? Мисалы үчүн, балачы калп, мүмкүн ал калп эместир да. Алардын фантазиясы укмуш болот. Алар бир нерселерди ойлоп таап айтып аткандар. Балдардын калпы канча жашта? Берде жок экен канча жаштыгы. Кичинекей болсо, сен калп айтып атасың деп урушканга болбойт да. Бала бир өзүнүн оюнан чыгарып бир фантазияларды айтып атканы бул калпка кирбейт, кыздар. Балдар урушса баарын урушуп коем, туура элеби? Бириңерден кечирим сурагыла дейм, туурабы? Ооба, туура. Урушсаңар баардыгын урушкула, урушпасаңар баардыгын урушпагыла, кечирим сурагыла деп сураткыла. Ооба, туп-туура кыласыз. Айсан айым, кандайсың сулуу? Менин балам 10 жашта, сабакка көңүлү жок, апрессия болгон эле, кежирленет дейт. Мындайда көрдүңүзбү, апрессия болгон деп атасыз да. Балдарыбыз биздин ооруп калганда, температура болуп калганда эле биз балага башкача мамиле кылып баштайбыз да. Ошондо биз эч качан балага болгон мамилебизди өзгөртпөш керек. Кадимкидей эле ичери оорубаган баладай эле мамиле кылышыбыз керек. Ошол мезгилде, апрессия болгон мезгилде сабакты такыр каратпай койгонсуздар. Эми сабакка мээ үйрөнүп калды да. Мээ эч качан өзүн кыйнагысы келбейт да. Оңой нерсеге тез көнөт. Бала ооруп атканда эч качан сиздер талаптарыңыздарды өзгөртпөңүздөр. Сабакты караш керекпи? Караш керек болуп. Ошол мезгилде биз башкача эркелетип үйгөндө ушундай кежир балдар пайда болуп калат да. Бирок муну аста-секин албетте калтырсаңыз болот, калып кетет. Кээде 2 жаштагы кызымды көтөнө чапса уруп коем, травмалары айыгабы дейт. Айыгат. Мен суктандырган айым жана мамиле курстарында окудум. Аябай пайдалуу, окуңуздар дейт. Ооба, аябай пайдалуу, келиңиздер. Мамиле курсу 20-июнда башталат. Ушул мамиле курсун сунуштайм. Детский травмаларды бүт кетирет. Венера Бокотаева өтөт. Өтө сонун сабактар бар бул жакта. Суктандырган айымдын жаңы 1 потогу азыр бүтөт. Өтө сонун сабак бул дагы. Ар бир сабак бири-бирине окшошпойт, кыздар. Эгер мүмкүнчүлүктөрүңүздөр болсо, бардыгын окуп чыгыңыздар дейт элем. Өзүңүздөрдүн жашооңуздарга керек. Балдарыбызды сабакка кантип кызыктырсак болот, атайын ошо сабакка кантип кызыктырсак болот деген темада YouTube каналдан сабактарды киргизем, кыздар. Бул жерде менеджер кыздарыбыз номерлерден жазып атышат. Курска кайсы номерге салабыз акчаны дейт. Мына номерлерди жазып атышат, кыздар. Скриншот кылып алыңыздар. Азыр сториздерге да коюп коебуз бир серия номерлерди. Кирип сторизден сөзсүз көрүңүздөр, постко да киргизип коебуз. Эртең акыркы күн биринчи бала тарбияны окуган жакшы же өзүнүн өнүктүрүүнүбү? Өзүнүн өнүктүрүүнү окуган жакшы, кыздар. Биринчи өзүңүздү өнүктүрүп алыңыз, өзүңүздү орунга коюп алыңыз дагы, анан бала тарбиялоого келиңиз. Ошондо өтө сонун жыйынтык чыгат. Өзүңүздүн бир мындай өнүктүрбөй эле жашооңузда бир көйгөйлүү болуп эле бала тарбиялоона келсеңиз, алар сиздин башыңызга кирбейт. Балам түшүнбөйт деп койчу деп эле мындай кабыл албайсыз да. Ошон үчүн биринчи өзүңүздөрдү тарбиялап, өнүктүрүп,
мамиле курсуна келиңиздер, жаңы жашоо, азыр өзүн сүйүү марафонуна келиңиздер. Ал жерде дагы баасы 500 сомдон жүрөк тынчтыгы деп биз өзгөртүп койгонбуз. Жүрөгүңүздөрдү тынчтандырып алып, анан кийин бала тарбиялоого келсеңиздер, өтө сонун жыйынтыктар болот кыздар. Ассаламу алейкум. Ооба, мен мына кыздар жүрөк тынчтыгы жана жаңы жашоо курсун окудум. Сабактар эң сонун дейт. Эң сонун кыздар, сабактар эң сонун. Биз бул марафонуна аябай көп даярданганбыз, Венера экөөбүз өтө көп. Азыр бул марафонубузду аябай жакшы көрөбүз. Биринчи поток бүттү, экинчи поток кабыл алынып атат. Эртең бул марафондагы сабактар башталат. Мен балам 18 жашта параллель класста окуган кыз менен сүйлөшөт дейт. Эмне деп түшүндүрсөм болот? Азыр окууга өтүшүм керек, окушум керек. Үйлөнөм деп атабы? Эми сүйлөшө берсин деп коюп дагы балага калып кетпейин. Мен балам дагы кирип калып турам аркасынан. Келин балдар бар бизде деле. Кандай жооп берсем болот? Эми албетте баягы эми бул нерсени мындай эле чоң кылып алып кеткен болбойт. Личкама жазыңыз, личкаңызга жооп берем. Кандай жооп берсеңиз болот. Азыр эрте сүйлөшкөнгө дейт, личкаңызга айтып берем, кантип айтышыңыз керектигин, Ранажа 3 жаштын тегерегиндеги балдардын кирээси жөнүндө айтып бериңчи дейт. Айтып бердим, Айнура. Айтып бердим, 3 жашта кирээси жөнүндө дагы сонун постто чыккан. Айтып бердим. Ассаламу алейкум эже, кандайсыз? Менин балам аябай шок. Балдарды уруп кетет, коет, өзүнөн кичинелерди баратып эле түртүп жиберет дейт. Үйүңүздөрдө кандай агрессивный адамдар барбы, чоңдор? Бири-бириңиздерге мындай сыйды көрбөйбү бала деген сыяктуучу? Бала агрессиясын сыртка чыгарып көрсөтүп атпайбы? Ошо өзүңүздөр бир сыйра анализдеп коюңуздар. Бала ал нерселерди каяктан үйрөнүп атат? Эже, балам 10 жашта, эмнени айтсаң эле билем. Бул жооп бердим. Эмнеге эле окшош суроолор кайталанып калып атат? Менин кызым 6 жашта, өзүнүн алдыңкы илен дайыма тиштеп жүрөт. Эч калтыра албай койдум, уктаганда да тиштеп жатат. Кантип калтырсам болот, кеңеш бериңизчи дейт. Тиштеген сайын эскертип туруңуз. Мындай кылыпчы. Менин балам да ошентип жүрөт болчу, калып кетти. Калып кетет. Кыжылатып болбоңуз. Деп жүрөт болчу да. Кичинекей. Саламатсызбы эжеке? Менин 3 балам, 8 жаш, 4 жаш, кантип бири-бирин тарбиялагансам болот дейт. Буларга жооп бердим. Кызым 1 жашта, өтөн ыйлак, айтканын бербесең жатып алып ыйлайт. 1 жаш 5 ай. Айтканын бербесең жатып алып ыйлайт дейт. Эгер сизде жок болсо, жатып алып ыйласа, ыйламактан ыйласа деле бербей койгонуңуз оң. Ошондо кызыңыз сиз башында берип койгонсузда, катуу ыйлаганда берип койгонсуз, эми болду. Айтканын аткармай сайын ушинтип ыйлай берет. Сиз ошол нерсени тосушуңуз керек. Балдар чарчабайт, кечке чейин деле ыйлап бере берет. Главное, энелерге сабыр керек да бул учурдачы. Сиз сабырыңызды деле бекем кылып, ыйласа да бербей койсоңуз, 1, 2, 3, 4 жолу бербей койсоңуз, кызыңыздын мындай кылык жорогу жоголот. Жолдошум акча жокту, ломбардка спичкамды коюп койду, эми ала албай жатам, депрессия болуп калдым. Акча жок болсо эле урушуп кетебиз. Болсо эле кыжаат болом дейт. Жок, акча сиздердин жашооңуздарга эч кандай таасирин тийгизбеш керек. Акча үчүн урушуп, акча үчүн бир үй бүлөнү талкалап кетпеш керек. Ага сиз жол бербеңиз. Аял киши амал көй болуш керек. Бул күндөр да өтүп кетет. Жолдошуңуз албетте ийгиликке жетишип акчаларды таап калган күндөр келет. Ар бир үй бүлөдө мындай кыйынчылыктар болуп турат. Сөзсүз. Ошол кыйынчылык сиздерге азыр сыноо катары берилип атат. Аллахымдын сыноосу. Аллахыма дуа кылып эле күйөөңүздүн ишин жүрүшүн сурансаңыз, Аллахым берет сизге. Депрессиядан эле отуруп албаңыз. Сөзсүз аракет кылыңыз. Аллахка гана ишенип, Аллахка коюп бериңиз. Бардыгы жакшы болот. Бир күн жарык, бир күн караңгы. Баягы караңгы түндөн кийин сөзсүз жарык түшөт дегендей, сиздин үйүңүздөргө да сөзсүз жарык түшөт. Акча үчүн үйүңүздө урушту пайда кылбаңыз. Чыдап
Жакшымын Айнура. 5 жаштагы бала менен кризистен канчасы болот дейт. 5 жаштагы бала менен кризистен канчасы болот? Сиз кризис, апасы кризис болуп атабы же балабы? Ошону жазыңыз. Мен 2,5 жашар балам да өзүм кылам деп баардыгын өзү кылып жатат. Ооба, уже кризис башталды. Өзү кыла берсин. Кудай жалгасын деп кылдырып кое бериңиз. 2 жаштагы кызым колун сойгон адаты пайда болду. Тим койдум. Мээрим менен мамиле кылам. Калбай жатат. Кантем дейт. Бул колун соргончу мындай болот да, биринчи бала тынчсызданат, бир нерседен чочуйт, кыжаалат болот. Мисалы үчүн атасы менен апасы урушуп калгандыр, үйдө чоң энеси менен апасы урушуп калгандыр. Бала кыжаалатчылыктан өзүн өзү аластуу процесси башталат да, колун соруп баштайт да. Бир чочугандыр, бир нерседен, анан ошол өзүн өзү аласты соротот дагы, ал нерсе өзүнө адатка айланып баштайт да. Эми ошо колун сарган сайын кызыңыздын колуна чапсаңыз, кыз дагы чочууга отуруп өзүн өзү аласты, анысын дагы көбүрөөк соруп баштайт. Жөн гана эркелетип, кучактап эле колунан алып коюп эле кучактап туруп калыңыз. Колун сарган сайын, ой кызым, дагы колуңду салып алдың, салба деген сыяктуу мындай. Ушундай жакшынакай күлүп, ойноп эле кызыңыздын колун дайыма тартып турсаңыз, ал адатты мындай күч албайт да, бошошуп акыры жоголуп кетет. Садикке бердим кичинемде, жекеси катуу урушканын көрүп калыптыр. Эжеси ыйлап атат, укам менен барсынчы. Укасын ал группага жөнөтүп атат, чоңураак группага бирге берсем болобу дейт. Болот, эгер уруксат берген болсо, берсеңиз болот чоңураак группага чогуу эжеси менен. Эже кыздарым 7-класста, 3-класста окушат, кукла алып бериңиз, кукла ойнойбуз деп кукла алып бериң. Кукла алып бериңиз, кыздарым чоңоюп калды деп ойлоп атасызбы? Сурасы толуп болбой калыптыр, кукла алып бериңиз дей беришет дейт. 10-12 жаштагы балдарым кежирленет, кантип кризистен чыксак болот дейт. Бул переходный возрасттын башталышы, кежирленгени. Кежирленип барып токтойт, азыр токтойт. Анан кийин мындан да көбүрөөк кежирленип күч алып баштайт да. Ошол убакта сиз дароо басып калышыңыз керек. Переходный возраст жөнүндө айтып кеттим. Ошол мен атайын эфирим бар да, Инстаграмда дагы, YouTube каналында дагы бар. Азыр бир саат текшерип коюшум керек экен. YouTube каналында жүрөбү жок болуп кетпедиби депчи. Ошолорду сөзсүз окуп коюңуздар. Сонун мага керектүү сөздөрдү айттыңыз дейт, машаллах. Менин балам тырмак жейт, жашырып алып жеген жокмун деп мойнуна албайт, жаш 6-да дейт. Ошол баягы колун соргондо айттым го, бул дагы тырмак тиштегенде да ошол бир чочуп калганда өзүн аластуу үчүн тырмак тиштеп баштайт, кийин эле адатка айландырып кетет да. Алып берсеңиз туура болот. Ооба, кукланы алып бере бериңиз. Чоң кыздар деле кээде кукла ойногусу келип кетет го. Алып бере бериңиз. Менин 4 жаштагы балам магазинге барабыз деп көп айтат. Мен макул барабыз деп коем. Алдаган болуп каламынбы дейт. Жок, сөзсүз түрдө барасыздар да. Бир күн болсо бир күн барасыздар. Ошондо сиз алдабай эле алып барган болосуз. Мына балам барабыз деп айттым эле, мына келдик деп койсоңуз болот ошол балагачы. Ошондо бала дейт да, бир жумада бир барат экенбиз деген сыяктуу. Менин балдарым бир нерселерди алып бериңчи дей беришет. Мен иншаллах алып берем деп коем, туурабы дейт. Ооба, туура. Албетте акчаңыз болгондо алып бересиздер да. Менин балам 5 жашта кечке эле кантип токтосок болот дейт. Ок болуп калат, ооруп калат деп дагы бир кармаганда кичине бир эме кылып коюшуңуздар керек экен да. Балам неден коркот? Отургуза элексиздерби? Же отургузгандан кийин кармап атабы? Менин балам 5 жаш, тырмагын чукулай берет, иштейт, тез эле ыйлай берет, кичине нерсеге дейт. Бала тынчсызданат да. Бала тынчсызданат, аябай кыжаалат болот, бир нерседен ата-энесине толук кандуу ишенбей атат. Сиздер баланы коргошуңуздарга ишенбей атат да. Өз алдыңызча бир түшүнбөстөр болуп атабы. Ошондо бала тынчсызданат, ыйлай берет, тырмагын чукулайт, тиштейт тырмагын, чачтарын тиштейт кыздар. Ушул убакта сиз мен баламдын ишеничине кире албай атыпмын деп өзүңүздөн бир себептерин издеңиздер дагы баланын ишеничине кириңиздер. Балам
мен сенин жаныңдамын, мен сени дайыма коргоймун, сен кандай кылык жоробуң болсо дагы мен сени жакшы көрөм деген маанини түшүндүрүшүбүз керек. Сиздер мен сени бала кылбайм, сен жаман бала турбайсыңбы, сен шыңга сүйүп койдуң, эми сени бала кылбайм деген сөздөр дагы баланын жүрөгүн жаралайт. Ошону эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Ошону айнан деле булар тырмак тиштеп, кежирленип, апам мени жаман көрүп калды, эми апам мурункудай жакшы көрбөйбү мени деген кыжалатчылыктан балдар ушундай ынжыттап тырмактарын жеп калышы да мүмкүн. Көрдүңүздөрбү, биз жөн эле ойноп айтып коебуз ал сөздөрдү. Балабызды кантип жаман көрүп калайлы, чынбы? Кантип балага кылбай коебуз, жакшы көрөбүз. Балдар болсо аны биздин оюбуз билбейт, алар чын жүрөгүнөн ишене алат. Алар бала да баягы сыртынан билиндирбеген менен ичинен кыжалат боло беришет. Апам мени жакшы көрбөй калды, апам мени бала кылбай койсочу, мен эми кантем деп ичтеринен ошончолук кыжалат болот. Ошон үчүн сиздер эч качан балдарыңыздарды мен сени бала кылбайм, мен сени жаман көрүп калдым, баа жок ал нарака деген сөздөр менен айтып жүрөгүн жаралабаңыздар. Кызым 6 жашка чыгып калды, бирок такыр эле кыз баланын жумушун эч эле аткаргысы келбейт. Кийин полкаларын порядкалап эч эле жеткире албай жатам. Айнанып кетейин, 6 жаштагы кызды жумшап эми кылат да, полкаларын порядкалап. Дароо эле ошо кыз бала төрөлгөндө эле тыкылдатып бардыгын кылып кетсе, төрөлөр менен эле туруп алып, бардыгын. Албетте 6 жаштагы бала оюн карак болот. Ойнотуңуздар, балдарга бактылуу балалык тартуулаңыздар. Кичинекейинен эле оюн аркылуу секин биринчи өзүңүз кошулуп кылыңыз. Кызым, кел мыналарды бүктөйлүбү эки абыз деген сыяктуу жомок айтышып, сүйлөшүп деп биз кабак салып кийимиңди бүктө, полкаларыңды порядкала деген болсок, дагы баштады, дагы иш кыламбы деп уже эле биздин сөзүбүздөн баягы кыйкырып, биздин баягы милдет кылып айткан сөзүбүздү эле жактырбай атып эле, анан ал кийим порядкалаганды да жактырбайт да кыздарчы. Биз жакшы, кызым, кел экөөбүз порядкалайбыз деген сыяктуу эркелетип айткан болсок, биздин сөзүбүздөн чочубайлы, ал нерсени да жаман көрбөйт да. Менин балдарым 1 жаштан 3 уулум бар, экинчисин уруп көрөк кылып койду. Канткенде акылдуу балдар тарбия кылам. Албетте бала тарбиялоо жөнүндө көбүрөөк окусаңыз, акылдуу балдарды тарбиялайсыз. Сөзсүз түрдө ар бириңиздердин колуңуздардан келет. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Менин балам 4 жаш, өтө көп суроо берет, чайга отурганда баштайт дейт. Жооп бере бериңиз. Эгер суроолоруна жооп бере албай калган болсоңуз, сөзсүз түрдө ошолорду эстеп калыңыз, телефонуңузду бир жерине жазып калыңыз, ошонун жообун издеңиз дагы, сөзсүз кийин жооп бериңиз. Балам, ушул сурооңо кийин жооп берем, мен таппай калдым деп эле айтыңыз. Балаңыз аябай өнүп аткан мезгили да, көрдүңүзбү? Сен суроо бере бербейчи көп болдучу деген болсоңуз, баланын кызыгуусун, өнүгүү процессин сиз токтотуп коесуз да. Ошону токтотуп кой, суроолоруна жооп бериңиз. Менин балам сүйлөп жатып эле такалып сөздөрүн таппай калат, логопед алып барсак бизден эмес дейт. Ооба, сөздөрүн таппай калат деп атпайсызбы? Алар логопед эмес. Канча жашта? Ойлонуп калышы мүмкүн да, сөздөрү таппай калышсачы. Канча жашта жазсаңыз, ошол жашы аябай маанилүү да. Мен баламды сен мыктысың, ийгиликтер жаратасың, келечеги жөнүндө сүйлөшсөк эле меники болбой калсачы, балки менде анысы болбой калса эмне дайыма ушинтип эле айта берет дейт. Мындай да, бул жерде өтө мен курстарымда бергенмин. Эгер биз балага кичинекейинен мынтип айтып берейин, эң маанилүү, жакшыраак угуңуздар ушуну. Бала бир нерселерди аткарганда, жазганда, бир иштерди жакшы жасаганда биз мактасак болот. Балам, сен мыктысың, карачы, аябай сонун иштерди жасап атасың, сен ийгиликтер жаратасың ушул жактан деп айтсак болот. Балабыз иштекени кыла электе эле, сабактан жакшы окуп алса деле биз сен мыктысың, ийгиликтер жаратасың, сен келечекте депутат болосуң, сен келечекте мындай болосуң деп айта берген болсок, балада биз алтын бала синдромун пайда кылып алабыз. Бала жашоодон коркот. Ата-энем мага ушунчалык жоопкерчиликти үйдү, ушунчалык мага ишенип атат. Мен аларды жарата албай калсамчы деп ичинен кыжалат болот. Ошон үчүн мен айтып атпаймынбы, бул детский психология деген өтө бир тонкий, өтө бир назик нерсе, мунун тармактары ар жакка чыгып кетет.
өтө ашыкча болуп кетсе зыян тийип кетет, өтө жетишпей калса да зыян тийип кетет. Ошон үчүн нормалыкты, ортолукту карманып кетишибиз керек. Эгер балада жок нерсени айтып мактаган болсок, мен сага ишенем, сен өзгөчө баласың, сен депутат болосуң деп, балада жок нерселерди балага үйгө берген болсок, бул баланы такы терс жакка алып кетип калат. Бала кыйналат, аябай кыйналат. Мен өзгөчө деле эмес экенмин, мектепке барып көрөт, бардыгы эле окшош, андан кыйын балдар бар экенин көрөт. Анан мен ошо өзгөчө деле эмес экенмин, бирок ата-энем мени өзгөчө деп ойлойт. Мен өзгөчө эмес экенин билип калсам, алар мени бала кылбай койсочу, алар мени жаман көрүп калсачы деген дагы ойлор болот экен да. Бирок мындайлар албетте кем. Ошон үчүн баланы кылган нерсесине гана макташыбыз керек. Бир нерсени кылды, азаматсың, мен сага ишенгенмин, сен муну кыла аласың да, карачы, сен өзүңө ишенбей жүрдүң эле, көрдүңбү, колуңан келет деген сыяктуу бала аткарганда гана биз макташыбыз керек. Жок нерсени эмес. Жок нерселерди, окуяларды айта берген бул коркунучтуу эмес. Балдар фантазер болот да, аябайчы. Мектепте эжекем андай деди, мындай болду деп угуп кое бериңиздер. Даже садикке барбайт дейт. Көрдүңүздөрбү? Балдар канчалык фантазиясы кызыктуу экендигин ошентип ойлой беришет. Булардын эч кандай коркунучу жок. Айтып бере беришет. Эч кыжаат болбоңуздар. Классташ кыздар менен келише албайт. 9 жашта. Зияда өзү кыз өзү кыжаат болобу, ушу мен достоша албай атам депчи, же кызыңыз кыжаат болбойбу, ага баары бербе, мындай жыргап эле өзү менен өзү болуп жүрө береби. Өзүмдүн 3 кызым бар, экинчи кызым жашы 4 жашта, ошол кызым чок, анан ошол кызым. Жок, душевная травмасы тез эле чыгып кетет, жаш балдардыкы калып кетпейт. Оюн карак болгон болсо, же ошондон кийин ойлонуп эле отуруп калдыбы, шок болбой калдыбы, ошондо кыжаат кылсаңыз болот. Эгер дагы андан кийин деле ойноп, жүгүрүп, шоктон ойноп кеткен болсо, ал ичинде травма калтырбайт. Себеби кичинекей кыздар баягы кыйкырып ойнойт, ыйлайт, күлөт, анан бир ордуна турбай жүгүрүпчү, аларда травма калып кетет. Мына бизде травма болсо көпкө чейин калып кетет да, чоңойгондон кийин билинет да. Биз кыйкырбайбыз, жүгүрбөйбүз, ичибизде көпкө чейин жүрө бериши мүмкүн. Жаш балдардыкы чыгып кетет тез элечи. Эгер ойлонуп шоктонбой калган болсо, анда кыжаат болсоңуз болот, анда травма болушу мүмкүн депчи. Инисине да жашоо татаал дей берет. Анан кетейин десе, ал жашоонун татаалдыгын каяктан билет экен десеңиз. Бирөөлөрдөн укту да. Үйүңөрдө мүмкүн сүйлөшүп койгондурсуңар, жашоо татаал, кыйналдык ушундай деген сыяктуу сөздөрдү балдардын көзүндө сүйлөшпөшүбүз керек да. Көрдүңүздөрбү, кичинекейинен эле жашоодон кыйналып баштайт, чоңое эле келечи. Ассаламу алейкум, менин уулум 10 жашта, өтө эле тартуу бош. Эмне кылсам болот? Балам уруша кетишет, 7-4 жашта. Ой, дагы көп урушат бир туугандарды уруштурбай такыр ынтымактуу кылып коем деп аракет кылбай эле коюңуздар. Урушуу, бир туугандардын атаандашуусу бул жашообуздун бир бөлүгү. Болуп келген боло берет, дагы деле кийин деле боло берет да. Бул нерселерчи бири-бирине зыян келтирбеген эле болсо, баягы айтышып койгондор, урушуп койгондор биз жүрөгүбүзгө жакын кабыл алышы мүмкүн, бирок алар бир туугандар эстешпейт деле аны кийинчи. Албетте баягы өтө ашыкчалар болуп кетет го, уруп бири-бирине жамандык каалап зыян келтиргендер булда, анда албетте психологдорго кайрылса болот да. Анан жөн эле күнүмдүк турмушта айтыша беришет го, бандай маанисиз нерселер мененчи. Аларга кыжаат болбой эле койсоңуздар болот да. Ассаламу алейкум, балам 4,5 жашта, үйдө өз оюн айтат, бирок көчөдө сүйлөбөй өз оюн айтпайт. Кантсе болот дейт. Эчтеке кылбай эле коюңуз, үйдө оюн айта берсин, бирок көчөдө оюн айтпайт деп кыжаат болбой эле коюңуз. Азыр кичинекей 4,5 жашта. Көчөдө чоочун адамдар бар, өзүнө ыңгайлуу эмес жерде оюн айтпайсыз. Үйдө айткан нерсеңди айт, кана айтып бер, ырыңды жаттадың эле, кана айт көчөдө деп досторуңуздун көзүнчө коюп алып балаңызды кана айт деп кыстабаңыз эч качан. Үйдө оюн айтты да болду, жакшы нерсе. Көчөдө айткысы келбесе айтпайт. Баланын чек арасын эч качан бузбаңыздар.
Кайнынем жиниме тие берет, мен 1 жаш 6 айлык кызымды уруп чыгарам, кандай алсам болот дейт. Ой, сиз өтө туура эмес кылып атасыз. Сиз жүрөк тынчтыгы марафонуна сөз келип окуңуз. Сабакка катышайын деген, бирок кызым 6 ай эм болду дейт. Эмне болуптур 6 ай эм болсо, катыша бериңиз. Бизде бойдок кыздар жүрүшөт, кичинекей кыздар жүрүшөт окуп. Төрөй элек, даже боюнда жок, турмушка чыга эле кыздар окуп калышат. Мага кийин керек дейп калабы депчи. Марафон эмне марафон эже дейт? Жүрөк тынчтыгы, өзүн сүйүү деген марафондор болуп атат. Сиздер өзүңүздөр үчүн бала тарбиялоо боюнча дагы марафон болуп атат. Жаман адаттар деген марафондор эртең башталат. Келип катышып үлгүрүп калыңыздар. Мен 5-7 жаштагы кыздарымды урушуп алсам эле кыйнала берем, эмне кандай болот дейт. Себеби сиз кыздарыңыздын туура эмес кылган нерселери үчүн урушпайсыз. Сиз өзүңүздүн бүтпөй калган иштериңиз үчүн, күйөөңүзгө тарынсаңыз, кайненеңизге тарынсаңыз, өзүңүздүн туура эмес маанайыңыз үчүн урушасыз. Ошон үчүн кийин өзүңүз кыйналасыз. Эфир сакталат, кыздар. Мына менеджер кыздарыбыз азыр номерлерин таштап атышат. Марафонго катышсаңыздар болот. Кыз балдарга 12 жашта, мисалы үчүн, кантип түшүндүрсөм болот дейт, жаман жолго барба деп. Жөн эле ачык эле сүйлөшүңүз. Ушундай нерселерди кыз балдарды кабардар кылып коюшуңуз керек. Кызыңыз менен отуруп сүйлөшүп. Азыр 12 жаштагы кыздар баарын түшүнөт. Жакшы кыздар, жакшы. Ооба, эртең сабакта Венера Бокутаева экөөбүз окутабыз. Өзүн сүйүү марафонунда Венера айым экөөбүз тең окутабыз. Жаман адаттарды мен өзүм өтөм. Жаман адаттар деген бала тарбиялоо курсун өзүм өтөм. Венера айымдын курсу, кайсы курсу? Мамиле курсу 3,5 миңден кыздар. Рахмат кыздар, рахмат. Жүрөк тынчтыгы сонун экен. Жүрөк тынчтыгы суктандырган айым сонун окуңуздар дейт. Мына биздин окуган кыздар бар экен, жүрөктөрүн тынчтандырып алып, эми бала тарбияга келишти, жакшынакай болушуп, ошондо жакшы таасир берет да. Кыздар 1 сааттан ашып кетиптир эфир. Эфирди сактап коелу. Өтө көп болуп кетсе да кийин сакталбай калбасын. Суроо аябай көп экен. Тез-тез суроо жоопко чыгып турганга аракет кылабыз. Азыр жооп берилбей калган суроолоруңуздарды башка күнү берсеңиздер болот. Кудай кааласа, эртең бошоп калсам дагы түз эфирге чыгамын. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, жакшы эс алыңыздар.